На тағдыр Муратов, құрметті мекендестер, ал біздің жердешіміз қырғызстандық мушкер тағдыр Муратов, әлеми ананың атандашы Нурило Декханов. Нурило Декханов, ал 28 жаштағы мушкер, жақында 29-ға шығады. Өзбекстандық, бұлдағы Намангандан келген Нурило Декханов, әлеми біздің мекендешімізде тағдыр Муратов. Ага, қарағанда 8 жашқа кетші. Тағдыр Муратов шында 20 жашта. Әлеме Нурилла Декханов өзбекстандық мүшкер 28-де. Бұларын салмақы чен бірдеге 71 килограмм. Тағдыр Муратов Москвада чемпион болған. Аралаш мұшташ өнерінің алқағында турнирде. Анда сырткары ушул эл аралык шырдуктоо көрсөткүчү 4 жеңиш 1 жеңилүү. Жок, шырдуктоо эмес, негизи эле өзүнүн карьерасында көрсөткүчү. Биспорт клубунда машык келет. Мирбек Буларкиевтин шакирти ушул Тагдыр Муратов. Мушкерлерді айырмалайым десеңіздер, мына тағдыр бұл көк мейлейчен. Біздің мекендешіміз әлеми ана тандашы қара мейлеймен жүрген бұл Нурило Декханов. Екі өнін тон бойы 1 метр 75 сантиметр. Нурило Декханов ал ММА бойынша Өзбекстанның чемпионы. Екі рет жеңишке ээ болуп, бир жолу утулган. Ушул эреже Сируштагы карьерасында азыр болсо өзбекстандык үстү жагында биздин мекендешибиз алысы менен жерде, бирок ошентсе дагы абалды көзөмөлдөп турат. Бул болгону биринчи раундтун эми гана экинчи минутасы орун алып жаткан учуру. Тағдыр Муратов ушул позициядан такыр кутулуп кете албай жатат. Ордунан туруп кетти. Азамат мына ордунан туруп кеткенге жетишти. Бул ирет эми ВФ ошентип рингтин ичинде орун алып атат. Германдар үчүн дагы көнүмүш эмес адат болуп атат болуш керек. ВФ дегенде албетте ушул тордун ичиндеги таймаштарды, таймаштарга германдардын көзү көнгөн. Бул ВФ селекшн турнири, селекшн албетте деңгээли жагынан глобал жана профайттан кийинки 3-чү деңгээлдеги турнир. Селекшндан ылдый турган бул аматеорс. Аматеорс албетте көнчөсү эмес, негизинен эле анда ушул жаш мушкерлер өздөрүнүн беттештерин өткөрүп келет. Кайрадан эле ушул өзбекстандык Нурило Декханов өзүнүн ыңгайлуу позициясын ээлеп алды. Тагдыр Муратов азырынча албетте жетиштүү тажрыйба чогултуп көрө элек, бирок ошентсе дагы азырынча салкын кандуу, эч кандай шашмалык калдырбастан абалды толугу менен көзөмөлдөп турган учуру. Иш талаштыра бир соккузат деле гана орунан туруп кете ала. Атандашын артка өткөрүйдү. Атандашын артка өткөрүйдү дагы. Жыйынтыгында кайрадан далысы менен жерде калды. Биринчи раунд аяктап баратат. Акыркы минута. Эгерде бир мүнөт чыдап кое турган болсо, албетте ортодо тыныгуу орун алат дагы. Секунданттар менен жакшылап кеңешип, кандайдыр бир тактикалык өзгөртүүлөрдү киргизеби. Антпесе биринчи раундда ушул жылан
далсы менен жерде жатуу менен өткөрүп атат убакытты. Ошол Тагдыр Муратов биринчи раундун бүтөрүнө 8, 7, 6 жана андан аз секунда калды. Биринчи раунд жыйынтыктала турган болду мына. Биринчи раунд өзбекстандык мушкердин ошентип пайдасында калды деп айтсак болот. Ал канча 3 ирет тейкдаун жасады. Анан сырткары бет талаштыра эми таамай сокулар болбосо дагы, бирок жакшы эле аракеттер көрүлдү. Экинчи 5 мүнөттүк башталат. Эмнегедир калыс. Биринчи раундда айтчу сөздөрдү экинчи раундда айтып аткандай, же ал жерде мен байкабаган бир окуя болгон сыяктуу. Анткени калыс эмне болуп атканын толук көзөмөлгө алган дал ошол инсан. Андыктан ошол кандайдыр бир нерселерди түшүндүрүүгө негиз бар деп эсептеди. Азыр бутун жерден үзүп бир эмес эки соккуну узатып кетейин деди эле. Кайрадан биринчи номер менен Нурило Декханов иштеп атат. Аягында мына ушул үмүтүн үзбөй мына мекендешибизди бул ирет дагы жерге жыгып алганга жетишти. Бирок чабылга чыга элек азырынча. Өтө кызыктуу беттештердин бири болгон жок бул таймаш. Анткени өзбекстандык жалаң ушундай партерге Тагдыр Муратовду жаткырып алып атат. Ал эми Тагдыр Муратов ушул позициядан чыга албай бир нече ирет кутулуп кетсе деле, бирок кайрадан эле мына ушундай абалга түшүп калып атты. Мына активдүүлүк жок, андыктан беттешти туруп улантуу керек. Өтө туура чечим өз убагында. Дал ушул менен беттештин кызыктуулугу жоголуп бара жатат деген учурда мени уккандай башкы калас кайрадан туруп беттешти улантканга улантууну буйурду. Бул жагы кыргыз күрөш болуп кетти. Кана кимисе бири бирин чаап кетет. Бутка чапкенедей жабышып атат өзбекстандык Нурило Деханов. Жерге жыкмайынча жаны тынчыда эмес. Бет талаштыра соккулар узата берүү керек мына ушул жерден. Бирок сокку узаткан учурда албет мен эми мындай көрүүчүнүн позициясынан айта турган болсом, чыныгы профессионалдык мамиле боюнча албетте андай учурда сокку узатам деп коргонууда коргонууну начарлатып аласың дагы ошол замат жерге жыгытып кетет. Мына ошол сыяктуу эле азыр кайрадан жерге жыкты Нурило Деканов. Мына Тагдыр Муратовду экинчи раундда деле толугу менен өзбекстандыктын пайдасына бара жатат. Анткени Тагдыр Муратовдун чындыгында коргонуудан башка кандайдыр бир активдүүлүгүн көп көргөн жокмун. Бол көрбөгөндө ушундай кысымды прессингди жасады дагы. Азыр бир кызыктай ыкмага түшүп калды. Ыкмасы орун алып кетпейби? Кана эртерээк ишенди чыгып кетиши керек. Ыкмасы бул жерде орун албайт экен. Ошентсе дагы кана ыңгайсыз абалда калды. Ох, колун алдырып ийди. Токтотуш керек, колун алдырып ийди.
Чарчады, чындығында Тағдыр Мұратов. Тағдыр Мұратовқа игілік қалай өсеме кейінке жүрістерінде азырынша жаш болған 20-да өте көп күчін алып қойды өзбекстандық мүшкерімна. Тым баяның бұтына кіріп, еліне кіріп атып, чарчатып, чалықтырып, аяғында қолын тартып кетті. Да, Өзбекстаннан келген қонақ мүшкер ошентип жеңишке ие болду. Биз мекендешибизге кийинки турнирлерде албетте ийгилик каалайбыз жана биз ишенебиз.